Травматология жана ортопедия илим изилдөө борбору клиникалык тез жардам ооруканасы болуп юстиция министрлигинен кайра каттоодон өткөнү бир нече убакыт өттү. Оорукананын башкы дарыгери Памир Муратов менен Алатоо 24 телеканалында маек куруп клиникалык тез жардам ооруканасынын ишмердүүлүгү тууралуу биз кененирээк сүйлөшөлү деп турабыз. Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү берүүнү Расул Багышбаев алып барам. Памир Муратович, арыбаңыз дагы бир жолу студияга кош келиңиз. Бир топ талкуу, бир топ өзгөрүүлөрдөн кийин укуктук маселелер чечилип, клиникалык тез жардам Бишкек шаардык ооруканасы жаңыланып өзүнүн ишин баштады, жаңы кадамдар менен бир катар бөлүмдөр ачылды. Кененирээк ушул жүргүзүп жаткан ишмердүүлүк тууралуу мына сиз башкы дарыгер катары жетектеп жатасыз, өзүңүздөн угалы деп маалымат алалы деп чакырып отурабыз, анда сөз башынан болсун. Рахмат чоң. Эми просто эки сөз айтып кетсем, бул саздын убагында өзү айтылчу больница, тез жардам больницасы деп айтчу да, скорый менен келгенчи. Анан бул 2004-жылы ошо травматологический центр деп переименовать этилген да. Өздөр минустан өтүп устап ала жерин баарын алыпчы. Анан ковид убагында көрсөттү, азыркы маалда дагы шаар үзүп атат, эл көбөйүп атат, больницаларда орун жок жаткангачы. Ошол себептен саламаттык сактоо министри караштырып көрүп, кайра ушул больницанын ордуна коюш керек деген чечимге келишкен да. Ошондо алып барып мени ошол жака дайындагандан кийин ошо документтердин баарын министрден өткөзүп, закон кылып, анан биз 1-апрелден баштап уже 4 отделениянын иштете баштадык да. Эми ал 4 отделениянын эмне кылып иштеттик? Потому что буга чейинки больницадагы 4 отделение башка жака которулду да. Анын ичинен 3 отделенияда сустав жанагы ортопедия деп коет бизде. Ошол 3 отделение Астанальный госпиталга кетти, Третьяковгачы. Бир отделение жана балдардын акушерство педиатрия институтуна которулду да. Ошол бошогон орундарга биз кайра 4 отделениени ачтык да. Ошондо биз мурун сайздын убагында болгон кардиология, неврология, терапия, андан дагы бир башка нерсе биз бир күндүк деп 20 койканы дагы ачтык да. Эмне үчүн дегенде, бул бир күндүк деген отделение көп убакта баягы скорый помощь алып келгенде көп больнойлор больницага жата албай калган күндөр болгон да. Больницадан больницага ташып барса эле биздин больной эмес экен, орун жок деген принципке байланыштуу биз ушул 20 койканы как бир күндүн ичинде скорыйдан алып калып, тез аранын ичинде обследовать этип, анализдерин алып, рентгенге салып, УЗИге салып, то есть керектүү нерселердин баарын жасап, если эле ошол кишинин баягы ооруган тууралуу көрсөтмөлөрү туура келсе отделенияга которобуз. Жок, ошол бир күндүн ичинде аэрден биз дарылайбыз, конечно, капать этип дарыларын берип, если ооруган киши жакшы болсо биз аны өзүнүн жашаган жерине кайра жана үй бүлөлүк дарыгерлерине которобуз да. Анан бул 1,5 айдын ичинде мен просто жөн айтпаш үчүн анализ кылып көрсөк, ушу 214 кишини биз ошол жерден бүгүн өткөзүптүрбүз да. 214 кишиничи. Возможно, ошол 214 кишиге кыйынчылык болуп калмак да, жата албайчы мисалы үчүн. Биз ошол кишилерди дарылап, анан эртеси күнү через баягы бир күндөн кийин өзлөрүнө доказывать этип, көрсөтүп, анализдердин баарын көрсөтүп, мына спокойно барып эле жашаган жериңизден дальше продолжение алсаңыз болот деген. Анан өзлөрүнө макулдугу керек, конечно, жөндөн жөнүнө чыгарбайбыз аларды. Анан бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр отделениялардын баары иштеп атат. Специалисттердин баарын алдык. Бирок, конечно, азыр бир аз жетишпеген специалисттерибиз бар. Бирок азыркы күндө биздин медакадемиядан жаштар чыгып атат, студенттер мына ушу бүтөт. Биз ошолордон дагы 4-5 кишини сурап атабыз, биз кетип бериңиздер депчи. Акыркы күндө ошо заведующийлардын баары опытный заведующийлар, баягы бөлүм башчылары. Арасына жаштарды коюп, эмне үчүн дегенде келечек ошолорду Кудай ошолор менен биз иштейли деп жаштарды кошуп, ошолорго мындай түрткү берип, жакшы иштесеңер Кудай буюрса алдыга өсүп өсө турган балдарсыңар деген аракет кылып атабыз. Бирок Кудайга шүгүр бүгүн жакшы иштеп атышат. Памир Муратович, демек медициналык мекеме бүгүнкү күндө көп профилдүү, адистештирилген, күнү түнү бейтаптарды кабыл алуучу жайга айланды. Сиз өзүңүздүн баягы 40 жылдан ашык тажрыйбаңыз бар болгонуна карабай, бүгүнкү күндө ушул адистер демекчи, алардын көпчүлүгүн жаштарга мындай бир акцент жасап, жаштарды кабыл алып жатасыз. Эмне үчүн бүгүнкү күндөгү ушул дарыгерлик кесип менен алектенген сиздердин мекемеде иштеген жаштардын бир профессионалдуулугу, чеберчилиги, дарыгер катары өзүн көрсөтүүсү кандай болуп жатат? Эми баягы сиздин көз алдыңызда сиздин сыныңыздан да өтүп атат да. Биз эми чын айтканда биз алып аткандаларга ачык эле айттык.
Biz 2 ayın içinde sizlerde ücret edebiliriz demiş. Hmm. Ne tak prosto, özün zakon boyunca dile, Trudoğu Kodeks boyunca dile var. Orsada da ispitatın sorok değildi. Hmm. Biz alarda apırlıyorum okudan ötküzü otalız atistasyadan. Yani bizde degen, vıraşlarda okuda duran yerde ispitatçıları var, oşlardan da çıkırıp, seminar ötküzüp, gayrı atistavet edip otalız da. Hmm. Üçün yaşlarına ben toktoğum gülettim. Birinciden yaşlardan bağırı mes, hem ayta olayım da, arasında yaşlar var. Alarda izleniyor var da. Hmm. Alar en üçün degende düşünüp kalıştı. Sen jakşı vıraç bolsoñ, el siylaydı eken depçi. Alar degen internetti okuşat, kompüter menen көбүштөшөт. Бүгүнкү күндө биз айтып атабыз, электронный здравоохранение кылабыз депчи. Ошол себептен баягы келгенде баарын сурайбыз, компьютер менен иштей аласыңбы? Просто иштей турган балдардын баягы кыргызча айтканда өзүнүн сыртынан эле билинип калат да, өзүнүн бир аракети бар экенчи. Ошол себептен мен өзү көп жерде иштеп келдим, даже мен окууну бүтүп келген балдарды деле 1-2 жылдан заведующий кылып койчумун да. Эми ичинде энди алар менен иштеп, задание берсең дагы так аткарганга мындай эмес убактыларда мүмкүнчүлүгү бар да. Эми ичинде дегенде менин деле мына өзүм деле айтпаймын жашпын деп, бирок возрасттагы кишилерге айтсаң проблемасы бар. Ой, мен аны кыла албайм, убактым жок, андай мындай деген принциптен көрө жаштар менен иштеген оңой да. Биздин бүгүнкү больницада мен уверен айта алам да, 80% жаштар экен. Жакшы. Жакшы балдар да. Анан ойлойм, Кудай буйрса больница özünün aytkan zatına, özünün koygan namına jetet ko depçi. Biz hazır siz soru aittiñiz da, bizde degen büt adeline var. Bizde ajok da var, toksikologiya da var, köz doktorlar da var, kulak murun dep koyot, lora adeline var. То есть ана özünün bardık jağına соответствует etet da. Эми үчүн дегенде скорый помощь болгондо, авария болгондо адамдар көп травма менен келет. Башы да жарылат, көзү да эме болот, ошон үчүн бизде büt adeline болуш керек. Капыстан ооруп калгандар дагы күнү түнү сиздерге кайрылат. Сиз мына маектин жүрүшүндө буга чейин бейтаптар өзгөчө коронавирус пандемиясы күчөп турган маалда кайда барып кантип кайрыларын билбей жатышты да. Чындап эле бир медициналык жайдын босогосун аттаса экинчисине жиберип мындай топсумал ары бери томолонуп койгон учурлар да көп кездешти. Азыркы күндө көп профилдүү катары демек, бирок баягы макамы Бишкек шаардык тез жардам клиникалык ооруканасы деп турат. Ага карабай бүтүндөй республиканын аймагынан келе турган болсо кандай медициналык жардам керек? Сиздер аныктап чыгып анан көрсөтөт турбайсыздарбы? Мисалы үчүн биз эни бөлбөйбүз, мисалы үчүн каяктан коксан скорый менен келсе, мисалы үчүн ал Нарындан келдиби, Таластан келдиби, бизге айырмасы жок. Экинчиден скорыйдан тышкарыдагы попутный машина менен келишет. Иногда авария болгондо скорыйду күтпөстөн эле салып келген моменттер бар да. Биз аларды дагы отказ кылбай кабылабыз. Иногда туугандары ээрчитип келет больница болгондон кийинчи. Коксан ошонун состояниясы кыйын болуп атса, биз аны айтпайбыз, скорый менен кел деп, все равно аларды жаткызабыз. Биз ошол моментте объективно состояниясын көрүптүрүп чечишибиз керек да. Биз ошого жооп беришибиз керек да, анткенде. Анан экинчи жагы, жана жаткан больнолорду баягы бири-бири менен консультация алганга да оңой да, бизде специалисттердин баары бар да. Мисалы үчүн реанимацияда жатканда мурун деген кыйын болчу, кардиолог жок болчу. Бир жактан чыгырыш керек, башка больницадан келиш керек. А бүгүнкү күндө сразу отделениеден чыгарат, келет, көрөт. Невролог да көрөт. То есть ана уже комплексно пошла да, орусча айтканда, чогуу иш кылып атышат да бүгүнкү күндө. Памир Муратович, дагы бир өзгөчөлүгү ушул илимий борбор жоюлуп, шаардык тез жардам клиникалык ооруканасы болуп өзгөрүлгөндөн кийин директорлук кызмат жоюлду. Аны башкы дарыгер сиз жетектеп атасыз да. Айырмасы эмнеде? Понимаете, бул өзүнүн жанагы национальный центр, научный центр болгондо директор болот экен дагы, андан тышкары главврач да болот экен да, өзүнүнчү. Национальный директор наука менен занимается больше баягы научный деятельность. А главврач больше занимается хозяйственным вопросом дегендейчи. Анан биз деген азыр клиника деп эмне үчүн айтылат? Потому что биз деген жана студенттердин базасыбыз. Ошон үчүн клинический деген сөз кошулуп калган да. Потому что жана окуп аткан студенттер, ординаторлор бизден келип практический сабак өтүшөт. Биздин ошол жерде мугалимдер бар. Мисалы үчүн мурунку Жумабеков бүгүнкү күндө заведующий кафедра. Ошол жерде эле студенттерди окутуп, ошондой эле операция кылып, ошондой эле метод атат да. То есть ошон үчүн слово клиника деген кошулган ошондон да. Ошон үчүн биз жанагы иштеп аткан мугалимдерге дагы эмне какой то процент койкаларды беребиз студенттерди үйрөткөнгө, окутканга. Ошол мисалы үчүн кээ бирлер жөн эле больница деп айтылат да. А жерде база жок. А бизде клинический база. Ошон үчүн биз бизде деген көп студенттер бар. Медакадемиядан келет, Славянскийден келет, МУКтан келет. Ошон үчүн бизде көп студенттер окушат. Укуктук маселелер толук чечилген, мына жаңы бөлүмдөр ачылды, бүгүнкү күндө адистер иштеп жатат, каржы маселелери дагы чечилип калса керек толук. Эми баягы жаңы өзгөрүү болгондо баары бир кандайдыр бир маселелер, балким бир
түйшүктөр жаралат. Бул оңой нерсе эмес да. Түйшүк көп. Тем более биз деген кыйынчылык убакта ачылып калдык жылдын башында. Жылдын башында негизи финансирование кыйыныраак болот да. Ачылышычы. Ошого карабастан биз аракет кылдык. Бүгүнкү күндө жана медикамент, медицинский изделия тараптарын чечип атабыз. Финансирование бар. Бирок мен бүгүн айта албайм, тегиз эле аябай жакшы болуп калдык депчи. Бүгүнкү күндө бизде оснащение тараптан проблема бар. Эмээде аппаратура. Жабдык аппараттар боюнча. Биз ошого карабастан азыр жана международный организацияларга кат жасап атабыз. Аларга кайрылса кайтты, кат жазып кылабы, биз жардам берели, бирден экиден болсо дагы аппарат алып бергенге аракет кылалы деп. Биздин саламаттык сактоо министри аракет кылып атат бүгүнкү күндөчү. Эми биздин иштегенибизге жана дополнительный отделение 1,5 ай болду да. Кудай буюрса ушу бир 3-4 айдын ичинде биз ушу определенный бир аппаратураларга жетишкенге аракет кылабыз да. Биз деле өзүбүз деле мүмкүнчүлүгүбүз боло турган сатып алсак да, мисалы үчүн бизде саплата боюнча мен салыштырып көрсөм, ушу шаардагы больницалардан көп биз саплата чогултат экенбиз да. Эми бюджеттин акчасы жетпегендигине байланыштуу биздин чогулткан акчабыз дары дармекке кетип калат да. Тамак ашка кетип калат. Ушуга ушундай моментте да кыйын болуп калды, баары кымбаттап кетти. Медикаменттер кымбаттап кетти, тамак аш кымбаттап кетти. Мурун, например, морковканын баасы эмне болсо, азыр такыр башкача. Байларга тамак берет. Ошон үчүн биздин тапкан анча-мынча акчаларыбыз ушул жака кошулуп кетип атат да. Самостоятельный бирдеме алганга кыйынчылык болуп атат да. Эми ал ойлойм убактылуу болсо керек депчи, может келечекте мына другому болот деп ойлойм. Анан биз ошого карабастан аракет кылып атабыз. Анан дагы бир эң жаман нерсе биздин ушу саламаттык сактоо тармагында бул тендер деген нерсе жаман болуп атат. Потому что тендерге коесуң, кээ бир фирмалар атайын катышпайт. Ийнеңди ойлойсуң, иск үстүнө болуп атабы дегендечи. Кээ бир дарыларды ала албайсың. Анан больнойлорго барып айтасың да, дары жок депчи, бул дары жок болуп атат депчи. Аптекада бар. Ал наличка менен. Баса президент жакында эле атайын жарлыгы менен ушул мамлекеттик сатып алуулар тендер боюнча маселени жокко чыгарды эле. Бул сиздерге тиешелүү болду? Жок, бизге анчасы бул тиешеси жок. Биз мурункудай эле болуп атабыз. Ошо медицинанын өзгөчө кылып койсо деп ойлойм да, өзүмдүн оюмдачы. Эмне үчүн дегенде больнойлор күтпөйт да. Күтпөйт, алар күтпөйт. Биз деген бир тендер сайыз, 2-3 тендер, баары эле лекарство келбейт. Анан больнойго түшүндүрсөң эле туугандар эмелеринин баары нааразы болуп эле кандайсыңар, эмне үчүн дарыңар жок. Акча бар. Тендер жок дегендечи. Мына бүгүнкү күндө бизде 1-2 дарынын проблемасы бар. 3 жолу жасадык, эч ким катышпай койду да. Анан мындай простой, мындай элген келген кишилерге аларга түшүнгүсү да келбейт, сразу начинает. Вот дарыңар жок, эчтекеңер жок депчи. Эми наличие сатып алганга да бул нарушение, эч кандай акыбыз жок. Ушул жагын ушу особенно медициналарга мындай өзгөчө эметип койсо, мисалы үчүн какая то бир энни сумманы баарын эмес, бир энни сумманы экстренниге можно было бы баягы аптекадан законный кылып эле баасы менен сатып алганга уруксат берсе болмок. Памир Муратович, эл арасында ушул милиция менен дарыгердин колуна түшкөндөн жараткан сактасын деген бир жакшы тилек бар да. Бирок ошентсе дагы бүгүнкү күндө биздин көпчүлүк бейтаптарыбыз баягы оор абалга кабылганда же болбосо дарыланууга муктаж болгондо дароо чет мамлекеттеги дарыгер адистер менен байланышууга аракет жасайт. Бирок азыркы тапта мына ошол медицина саламаттык сактоо тармагына жүргүзүлүп жаткан реформалардын негизинде биздин кыргыз медицинасы, анын ичиндеги дарыгерлер, мына сиздердин клиникалык мекемедеги дагы адистердин тажрыйбасы мол экен деген жана ушул калың элге, жалпы жарандарыбызга биздин дарыгерлер дагы кандайдыр бир деңгээлде саламаттык сакчылары, алар күчтүү, алар дарылай алат деген бир ишенимди киргизүү, сиңирүү дагы бир маанилүү болуп турат да. Мына ушул багытта кандай иштер жүрөт жана жүрсө дейсиз? Эми баягы биздин бул медицина тармагын, системаны оңдош керек да. Менин өзүмдүн оюм да. Мен чет мамлекетте иштеп келгем да. Мисалы үчүн медицинаны оңдосо болот. Ушул эле турган акча мененчи. Особо көп деле сурабайчы. Бизде акча бар, бирок бир аз мындай менин өзүмдүн оюм, мен аны эмете албайм да. Экинчиден бизде жакшы кадрлар көп. Ооба. Аябай көп жакшы кадрлар. Бизде эмне жок? Оборудование жок. Оборудование жабдыктар. Жабдыктар жок. Ошол жабдыктар болгондо биздикилер таптатынакай эле иштей берсе болмок, эч жака жибербейлечи. Просто көп нерсе келип жабдыктан зависит этет да. Мисалы үчүн ойлоп көрсөңүз, эми баягы может грубый пример, баягы илгери биз союздун убагында машина оңдоткондо эле көрчүбүз да, азыркы барсаңыз башкача оңдошот да, башкача оборудование, туура башкача эмеси менен барсаң приятно дегендечи, мындай орусча айтканда. Бизде ошол себептер бар. Ошон үчүн бизде деген бир самой системаны башкача оңдош керек, менин өзүмдүн оюм. Ал жөнүндө мен көп эле айтам, Минздравга деле айтып жүрөм, системаны оңдош керек деп. Анан экинчиден оснащение болсо, бизде деген медик көп, менин оюмча медик көп. Медик көп, айлык аз да. Мен Иранды иштеп келдим,
Аякта деген медиктер укмуш берилип иштейт. Ар бир пациенттин артынан жүрөт. Эмне үчүн дегенде айлыктары жакшы. Бүт баары пациенттен зависит, оорудан зависит. Канчалык сен жаман врач болсоң, сага айлык да тийбейт, акча да тийбейт. Сен канчалык жакшы врач болсоң, мен ошол жерде 2 жылдан иштедим, түнү менен барып көрөсүң. Ишенесиңби? Түнү менен барып үйүнөн көрөсүң. Потому что сен ошол пациенттен авторитет, уважение алыш үчүн ошондой болот да, айлыгың жакшы болуш үчүн. А бизде жана айлык көтөрүлүп атат, көтөрүлүп атат. Может эми баягы кичине эмедир, бирок башкача көтөрүш керек, башкача кылыш керек. Сезилерлик, оолуттуу деген. Мисалы үчүн, если мага деген менин врачтарыма 50 000 төлөп койсо, түнү менен иштейт больницадачы. Ошо 2-3 врачтын ордун деле аткарып койду спокойно. Мисалы да, мен ушинтип ойлойм да, мен өзүм көбүнчөсүн первичкада иштедим, ССМ-дарда. Мен өзүмдүн оюм боюнча ошончо, мисалы үчүн специалисттердин бири, потому что кыргыздын бир жакшы сөзү бар, кечирип коюңуз, көп бүлө, чөп бүлө деп коет да. Канчалык көп болсо башаламан көп да. Ошон үчүн компактный, эмне үчүн частныйлар жакшы иштеп атат, билесизби? Потому что алар компактный, жакшы айлык алышат, ар бир пациенттин артынан жүрүшөт. Ошон үчүн алардын элдер мактайт, баргандан баштап татынакай тосуп алат, татынакай узатат, айлыктары жакшы. Ошентсе да азыр тармакта реформа, өзгөрүүлөр жүрүп жатат. Бул нерселердин артында бир жемиши бар, кыргыз эли үзүрүн көрөт деп ишенсек болобу? Болот, конечно. Демек биз ошол жаңылууга, кадамга баратабыз. Бизде ошол аракет кылып атабыз, барат, конечно. Просто бизде бир аз мындай определенный проблемалар бар, кадр жагынан, финансы жагынан. Ошолорду чечсек эле биз дагы лучше. Даже наоборот, биз Иранга барганда бизди айтышты аябай күчтүү доктурлар экенсиңер депчи. Түшүнүктү. Памир Муратович, сизге ыраазычылык билдиребиз. Бишкек шаардык клиникалык тез жардам ооруканасынын ишмердүүлүгү тууралуу биз дагы кандай болуп атат, кызыктарбыз. Мындан ары да маалымат алып туралы. Сиз жана сиз жетектеген ушул командаңызга, клиникалык ооруканага биз ийгиликтерди каалайбыз. Келген бейтаптардын баардыгы сакайып, аман эсен чыгышына тилектешпиз. Ооба. Урматтуу телекөрүүчү, Бишкек шаардык клиникалык тез жардам ооруканасы шаардыктарга капыстан катуу ооруп калганда, травма алганда, бөөдө кырсыкка кабылганда, ууланып калганда же кырсыкка жапырт кабылганда ыкчам, күнү түнү кабыл алган көп профилдүү адистештирилген медициналык жай. Биз мына ушул медициналык мекеменин иши тууралуу башкы дарыгер Памир Муратов менен түз эфирде маек жүргүздүк. Программаны Расул Багышбаев тизгиндедим. Саламатта калыңыздар.